Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатуху. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Бүгүн Кыргызстанда өтө оор жана өтө кыйын учур болуп турат. Биздин кыргыз элибиз күндөн күнгө саныбыз азайып атат. Ушул видеону мен атайын тартып, атайын кайрылып кетейин деп чечтим. Аякы убакытта көп адамдар сын пикирлерин айтып, жөн эле отуруп сүйлөп, сындагандар көп болду. Дагы деле болуп жатат. Мен чакырып кетет элем. Сындагандар ким эмне кылбасын, ал Алла Таалам жанына барганда баары жооп берет. Баарыбыздын башыбызда, баарыбыз жооп беребиз. Алла Таалам сүйгөн пенделерин алып кетип атат. Орчундуу суроолор көп, экономика, политика жагынан. Бирок бүгүнкү кезде биз баарыбыз бири-бирибизге кол кармашып, жылуу сөзүбүз менен, туура дуабыз менен, жаштарга туура багыт коюп, жаштарга туура мотивация берип, ушундай видеолордон көбүрөөк чыгарып, бири-бирибизди колдоп дуа кылалы. Жөн эле сында отурган бекерчилерге айтып кетет элем. Алып чыккыла чөнтөгүңөрдөн акчаңарды. Азыркы күнү батырлыгыбызды, намысыбызды кыргыз элибизге, жерибизге күйө турган маал келди. Азыр көрсөтөлү. Азыр болбосо качан көрсөтөбүз? Кыргызымда жакшы сөз бар. Көп түкүрсө көл болот деп. Мисал болуп кетип, жакында эле мага Орусиядан бир иним тааныш эмес экенмин, Instagram баракчасына жазып, иним байке, мен сизге ишенет элем, биз бир аз акча чогулттук элек. Ушул балдар Москвада иштейт, Россияда. Грузчик болуп иштейт, шопур болуп иштешет. Айлык маянасы 10.000 рубль. Биз ушу кайдыгер карабай 300 рубльдан чогултуп жөнөтөлү деп чечтик. Альхамдулилля дедим, сенде кыргыз балдары бар экен, силерде. Мен сыймыктанам. Жөн эле сага бирөөнү айтып коюш, ким аркылуу бериш керек, аманатты кандай кылыш керек деп айтпастан, сен ушинтип кайрылыпсың. Ар бир группа болобу, ар бир сага окшогон патриоттор болобу, ичи таза, кыргызым деп күйгөн балдар болобу, ошол Орусияда өзүңөр кыйналып, кичине акчага маңдай териңер менен таап жүрсөңөр дагы, кайдыгер карабай ушу кыргызыма деп акча жөнөткөн атпсыңар деп, биз да кошуп, мына Америкада Дастан деген иним бар, мен ар бир эле группаларга, Якутиядан балдар чогултуп атат, баарына кошулуп, биз да ушундай салым кошолу деп, жөн эле сүйлөп отура бербестен, жөн эле сындастан эмес, азыр политика, экономиканы коюп, кыргыздын санын сактап калыш керек, көбөйтүш керек, кыргызым аман болсун деп, биз ошондой иш, чоң иштерге биз катышкыбыз келет. Анткени биз алыс жүрсөк дагы, кандай гана кыйналсак дагы, Кудайыма шүгүр, колу бутубуз бар, көзүбүз көрөт, Алла берген денебиз бар. Күнү түнү иштесек дагы, биз көп түкүрсө көл болот дегендей, өз салымыбызды кошолу деп чуркап жүргөн убакыт. Бул кээ бир адамдар ушул убакыттан пайдаланып, көбүнчө политиктер өздөрүнүн атын чыгарабыз, кийин депутаттыкка барабыз, кийин президенттикке барабыз деп чуркап жүрүшөт. Ага деле мейли дейсиң. Кандай гана болбосун, кыргыздын санын сактап калалы. Кыргызыбыздын сапаттуу, ынсаптуу, кыргыз элибиз аман болсун. Эч качан оорубасын. Баарыбыздын башыбызга келип отурат. Баарыбыз кыйналып аткан азыр учур болуп атат. 2 күн мурун премьер-министр өзүнүн баракчасына жазып чыкты. Экинчи толкун болот деп. Мен айтат элем, Америкадагы ушул докторлор менен да маектешсем, алар да айтат, бул азыр өтүп аткан толкун бул башы. Азыр оору жайылып атат. Экинчи толкунга да даяр болуш керек. Бул дарыгерлерден баягы доказано да, бул эме баягы бул ушундай волна болот, ушундай толкун болот деп айтып кетишти. Мен эмнени айтат элем? Баарыбыз бир болуп, кичинеден болсо да жаныбыздагы ушу кыргыз элибизге алыс жүрсөк дагы, алысты жакындай кылып ушул бир кыргызыбызды ар бирөөбүз бирден сактап калсак,
анда биз ушу ата бабабыз калтырып кеткен тарыхыбызды, ата бабабыз калтырып кеткен жерибизди, Алла Таалам берген кыргыз элин, негизи адам баласын сактап калабыз. Биринчи бирдеке кылаарда өзүңдөн башта дейт. Альхамдулилля, Кудай жолуна деп иш кылып келатабыз. Бирок азыр баарыбыз эле, мына дагы бир балдар бар, мага жазып атышат, биз кредит алдык элек. Эмнеге алдың эле десем, кредит алып акча жөнөтүп атабыз, өзүбүздүн акчабыз жок. Биз башыбыз аман болсо, биз ал кредитти жабабыз. Бирок кыргыз элим жок дегенде 5 өнө жете турган дары дармек жөнөтсөк, 5 өнүн бир жанын сактап калабыз деп, ошо балдарга мен таазим этем. Мен тизелеп рахматымды айтам. Кредит алып ошентип жөнөтүп аткандарга. Ар бирөөбүздүн шартыбыз бар. Колубуздан келишинче достор, баарыбыз азыр көп сүйлөбөй, ишке өтөлү. Политика, экономика күтө турат. Бирок адамдын жаны күтпөйт. Кээ бир айылдарда апаларыбыз, аталарыбыз бир дары дармеги жок отурат. Бир кичинекей кислород, $550 турган кислороду жок, өтүп кетип атат. Адамдын саны азайып атат. Биз өзүбүздү жакшы жагынан, мотивация жагынан, акча жагынан чөнтөгүбүздөн чыгарып берели достор. Азыр экинчи толкун болобу болбойбу аны бир гана Алла билет. Бирок биз даяр болушубуз керек. Бул ушундай оору экен. Билинбей туруп адамдарыбыз өтүп кетип атат. Мына өзүмдүн мен жакындарым дагы өтүп кетти. Сабыр кылабыз. Келе жаткан муунду ойлойбуз. Кичинекей балдарыбызды ойлойбуз. Кыргызстандын келечегин ойлойбуз. Согушта да мындай болгон эмес. Бирок биз күчтүүбүз. Анткени биздин жүрөгүбүздө ыйман, биздин оозубузда, биздин аң сезимибизде Аллахым бар. Биз ишенебиз. Сөз менен эмес, алмабыш оозума түш деп отура бербей, баарыбыз иш жүзүндө көрсөтөлү. Иш жүзүндө кыймылдайлы. Мына ушул биздин ырчылар, Самат иним, сага рахмат чоң. Мына канчалаган таза иштерди кылып атасың, канчалаган мына аманаттарды жеткирип берип атасың. Америкада дагы мына инилер, абалар бар, алар да чогултуп атышат. Аяка дагы биз чогуу бир салым кылалы деп, кичине болсо да салым кылып, ар бир группаларга кошулуп атабыз. Баарыбыз эле жардам кылып атабыз. Бирок бул орустар айтып кетчү, долг перед отечеством, долг перед своим народом деп. Азыр көрсөтпөгөндө качан достор? Ойгонолу, бир бололу, бар бололу. Кыргызстаным ушул чоң апаттан чыгат, мен ишенем. Бир жүрөгүбүз менен ишенип, сөзүбүз менен эмес, иш жүзүндө кадамдарды кылалы. Баарыңарга ысык салам достор. Кайда жүрбөйлү, кандай жүрбөйлү, президенттикке, депутаттыкка дебей, мен депутат болом деп жасабай, мен кыргыздын кулунумун, мен кыргыздын жигитимин, кыргызыбыздын сакчылыгы үчүн, кыргызыбыздын өнүгүшү үчүн, кыргыздын санын сактап калыш үчүн деп ошол ой менен жасайлы. Кудайга шүгүр, аман бололу, баарыңарга ысык салам.